Мен анча мынча мына Тайырбек Сарпашевге окшогон агаларым, жерлерди, элдин жерлерин өткөрүп бериңиздер. Пайда кылбасаңыздар дагы, зыян кылбаңыздар, өмүр бою калат. Анан Кудай буйруса, мына азыр мен мында камак алдында турам. Мага окшогон балдар бошоп, камалбай калып кала турган болсо, мына сиздерди түрмө ыйлап күтүп атат. Киресиздер, элдин байлыгын жесеңиздер, кузасыздар акырычы. Азыр мына билбейм, сиздер достошуп, кайсыл бир жерлерде иштериңиздер бүтүп кетип аткандыр. Бирок сиздер менен достошпой турган адамдар да бар да, принципиалдуу дагы адамдар бар. Сиздер менен мындай табакташ болбогон да адамдар бар. Ошон үчүн, урматтуу эл журт, менин эгерде ушул видеомду көрүп турсаңыздар, бөлүшүңүздөр, оюңуздарды калтырыңыздар. Туура айтып атамбы, туура эмес айтып атамбы? Менин бизнесмен агаларым дагы ушул маалымат жетсин. Алар дагы мүмкүн жүрөгүнө мындай кандайдыр бир сезимдер ойгонуп кетип, мага байланышка чыгып же болбосо мамлекет менен байланыш кылыппы, өздөрүнүн чөнтөгүнөн ушинтип каржылап берип коеттур.